Өзү Шрам деген линия өтө күчтүү линия экенин мына ушундай козулардан билүүгө болот. Бул Шрам деген кочкордун небереси болуп калат. Өтө редкий экземплярдан. Эми түлөп баштаптыр мойну. Куйрук жагын көрсөтүп коеюн. Бою азыр 90дун үстү, 91, 92. Козу тиш. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Лайтал айылы. Эмилбайдын коросунан. Мыякта каратып, мыяк. Баасы 150 000 сом, туугандар. Өтө зарылдыктан сатылып атат. Бул дагы бир аз, бир 15-20 күн түлөгөнүн күтүп, вид ке келишин күткөндө башка баа болсо керек эле. Эми жетилип келаткан кербез экен. Мына кулак 20 чыгат, жоондуган бар. Немесин кой, каршы коюп көрүң эле. Жок, кулакты кой берип туруп коюп көрүң. 20, 20 плюс дагы чыгып калат да. Кулак көтөрүлүп турат. 20га гарантия. 20га гарантия дейт. Туугандар, линиясы бар Ала Тоону, Ала Тоо породасы менен ооругандар, эми Ала Тоо породасынан койгулам дегендер, туурасын айтканда, ал ушул кочкорду, козу кочкорду көрүңүздөр. Эми бунун атасын билем, өзүм сатканмын. Чоң атасы көп адамдын коросун оңдоп кетти. Шрам деген кочкор болчу. Көп адамдардын коросун оңдоп, жакшы уруктарды берип кетти. Мына бул атасынан дагы күчтүү нерсе экен деп айтсам болот. Эми энеси дагы роль ойнойт да, энеси өтө чоң койлордун бири. Бир тегеретип коюң, ака. Иши көргөнгө азыр дал ушул вид те арзаныраак алып калсаңыздар болот. Анан бир айдан кийин бул вообще жылтырап, бир сонун кулпуруп чыгат, кудай кааласа. Мынакей, туугандар, соодасы бар, жеткирип берүү уюштурулат.